Ассалаумалейкум, урматтуу эл журт. Кандайсыңар? Дес олуттар жакшыбы? Бала акырам, асперендер жакшыбы? Президенттик гонка разгарына келип калды. Өткөндө болсо мени алып салышты. Шайлоодон. Президент шайлоодон. Соттолуу алдына электеп. Бул эми канча мурунку зулум бийликтердин залдары тийди, капшабы тийди. Ошол убагын ала албай калдык. Сотум наркы жумада болот, буюрса сакталам, кутулам ошо менен. Анын ортосунда мени колдогон дагы абдан көп эл бар, билем Кыргызстан боюнча. Түндүгү, түштүгү, жумгалы, жашы, карсы дебей баары колдойт. Билем, ошол колдоочуларыма рахмат айтып кетким келет. Жана мен колдоочуларымды баардык электоратымды колдогула, пожалуйста, мындан ары Садыр Жапаровду деп айтып кетет элем. Эмнеге дегенде ала көздүн идеясы бир көп жылдан бери. Бир падыша, бир президент болуу, түшүнүктүү конституция болуу, кыргыз менталитетине, үрп адаттарыбызга түшүнүктүү конституция болуу Кыргызстанда керек деп. Акыркы 8 жылдан бери ошону айтып келатып, өкөөбүздөн камалганбыз. Өкөөбүздөн камалдык. Ошол кабалган менен бул түрмө системасында борзу блатной отурдук, что Садыр Жапаров, что мен дагы бир тобло борзу отурдук, для себя гордый борзу отурдук. Лично Садыр өзү айтат, мен жөнөкөй карапайым эл менен отурдум, ошондой ошондой, мен деле ошондой. Чоңойлор менен отурган жокмун, мусулмандар менен отурдум, чоңойлорго баш ийген жокмун, орунда признавать эткен жокмун, эч ким авторитеттен признавать эткен жокмун. Борзу отурдук. Ошол урматтуу кыргыз эли Садыр Жапаровду колдогула, жакшы жашоо болот буюрса, биз жардам беребиз ага. Ал президент болсо, биз ага жардамчыбы, бир кызмат алыпбы, иш кылса жардам беребиз. Өткөндө бир жарым ай болуп калды. Мен Садыр Жапаровду өзүнө жолуктум. Жолуктум да колдорумду ачык айттым. Ошол жакшы абал алды. 15-20 миң болуп калды. Андыктан Садыр Нургожоевдин өзүн болсо, Садыр Нургожоевичтин өзүн эртеңки келген туулган күнү менен куттуктайм. Узун өмүр, бакты талай каалайм. Мындан ары только жакшылыктын үстүндө жүр досум. Брат, менде бир жаш улуусуң. Сен 6 декабр төрөлүп стерлескенсиң. Мен 13 декабр төрөлгөм, мен да стерлессиң. Экөөбүз бир айда төрөттүрөбүз. Ошон үчүн характерибиз окшош, бунтарбыз. Стерлисе мы. Андыктан урматтуу эл журт, Садыр Жапаровду колдогула, Садыр Жапаровду колдогула. Буюрса жасындагы күзүндө эмне жылы парламенттик шайлоо болот, ошого карата соттун толук тазалап актала алсам, буюрса парламентке депутат болуп барууга күрөшөм, атсалышам, анда мандатын окуп болобу, анда мандатын окуп болсо керек ошого. Анан мен принципиальный саясатчымын, бир да партияга кирбеген, партия көп партиялык каршы болгон, мына сөзүм менен иши менен далилдеген, мен партияга кирген эмесмин. Так что анда мандат менен барамын. Андыктан биз эч качан кайгырбайбыз, кейибейбиз. Сот эме тиги сит кулатып койду деп кейип кетчүбүз. Миллион сом деле токмокмун, 30 миң деле токтомокмун, просто кулатып койду. Сотулуу убагын алмай калды. Мен ага кейибеймин. Парламенттик шайлоого барамын баары. Өзүмдүн электоратымды бүт баарын Садыр Жапаровду өткөзүп бердим. Ой эл журт, мени колдогон эл журт. Мени кандай көрсөңөр ошо Садыр Жапаровду ошондой көрүп колдоп койгула. Ошол силерге айтарым.